Ушул жерде турган баардык бут кийимдер, туугандар, убагында 2-3 миңден сатылган, сиздер үчүн 500 гана рубльден, 500 алып кете бергиле. 2800, 2500дөн сатылган джинсы шымдар 1000 рубльден. Бул жерде бир 100дөй түр бар окшойт, алып кете бергиле, туугандар. Кана, канча штук керек? Бул свитерлер дагы 1000 рубльден дейт. Тандамай, туугандар, көп, өтө көп мындан. Мына ушул курткалар дагы 2000ге сатылып атат, туугандар. Карагыла, мындан дагы кийип жүрөм, мындан дагы кийип жүрөм, мындан өтө көп, келе бергиле. Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Кармаган туткан орозоңуздар кабыл болсун. Орозо айынын урматына Шүгүр дүкөнүнүн атынан Кутман досубуз 10 куртканы, мына азыркы учурга, данный моментке кие турган жарашыгы жакшы курткалардан 10ду бекер берейин дейт. Шарты кандай? Шарты жөп жөнөкөй: келип носки аласызбы, футболка аласызбы, бир эле буюм, бир нерсе алсаңыз эле болду, бекер берилет. Биринчи келген адамдарга да лайктан басып, эми поддержка иретинде бир группалар менен, статустар менен анан бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Буюрса, азыр 500 рубльдик бут кийимдерди бирден көргөзөбүз. Кроссовканын аябай көп түрлөрү бар, жарашыктуу кийимдин өтө көп түрлөрү бар да. Мына учурда кийине турган кийимдин өтө көп түрлөрүн алып каласыздар да. Мына мондой жилеттер, камзирлер, мен ушуну кийип жүрөм, мынаны кийген, билесиздерби? Ушулар дагы бар. Мунун баалардан өтө арзан баада, оптом баада берип атат да. Өзү толук айтып берсин, бирден бирден көргөз. Ассаламу алейкум, мекендештер! Сиздер менен Кутман, Шүгүрдүн магазини владельцы. Досум, айттымбы, 10 куртка. Ооба. Орозонун урматына 10 куртка бизден. Шок кылдың да. Белек. Любой келип носки аласыздар, ырым. Ырымын кылсаңар болду деген. Ырымын кылсаңар болду. Канча карсак болду деген. 10 куртка белек менен, анан беш обувь белек, сразу айт. Беш обувь. 15 адамга. Ушул видеону чыгат, эртеси ушу таркатасыздар, эми жуанып кетпейсиздер. Ушуну бир 20-30 адамга таркатып туруп, анан келиңиздер. 10 адам жерде келгенде, ошо 15 адамга эле, мына 15тен жогору уже мындай акцияга жетишип калыңыздар, ушул акцияга. Жакшы. Досум, мына жилетти сен кийгенсиң, билесиңби? Мен кийип жүргөм. Ушудан Муну төрт бештик. Тигерге барсам, бир орус бала жүргөн экен, калпак кийген бала экен да, ошо подарка кылган, кийип жүрөйүн деп. 1000 сом. 1000 сом, а? Мына жерде жилеттен баштап 15те жилет бар, булар дагы пол 1000 рубльдан. Миңби мыналар, э? Мулардын баары 1000 рубльдан, досум. Свитерлер мына. Молодец. 1000 рубльдан. Мына жерде джинсылар да, досум. Бул эмне үчүн арзандатуу болуп атат, кандай? Досум, бул- Сезондун алмашканыгабы же кандай? Бул учурга кийсе болот да мынаны. Кийсе болот, досум, ушу менен. Нормально. Ушу менен жилетти кийип комплект кылса болот. Бул эмне дегенде, досум, остатка. А, остаток. Бул бизден башка городдордо магазин бар, бул жерде деле магазиндер бар, полный чогулуп туруш эке. Мындай аркасында болсо делечи, мына сатып тазалаш керек, а то остатка кала берет, кала берет. Бул өзүнүн ценасынан ниже, два три раза ниже өзүчө. Ойлоп көрсөң, мына кофталар биз мисалы 2000ден, 1800, 900дан алып келебиз. Мындай айтканда, 50% мындай ниже сатып атабыз да. Ушул жерден 100дөй кофта бар, 100дөй джинсы бар. Чыгып турат окшойт экран. 100дөй джинсы бар. Джинсылардын баары 1000 рубльдан, достор. Прямой модель бар, өтө сонун, досум. Мындай прямой модель, длинный модель, зауженный модель, ушулардын баары 1000 рубльдан. Жилеттер да мына 1000 рубльдан, спортивный костюмдар 2,5 рубльдан, эки жарым, спортивный 2,5 рубльдан. Кайсысынан өзү негизи мурдагы баасы? Булардын баасы 4500, 4900 мына баасы бар, досум. Ушудан эле скидка кылып туруп, 2,5 рубльдан бере беребиз. Булар мына чоң размер калды, к сожалению. Буларды 1000 рубльдан, мыналардын баары 1000 рубльдан, досум. Ушулардын баары 1000 рубльдан. Мына кофталар 1000 рубльдан, мына курткалар дагы мындай. Ким баягы 405 класста, 7-8 класста окуган балдар бар го, ушулар да 1000 рубльдан алып келсеңиздер болот. Мыналар дагы 1000 рубльдан, булар да 1000, куртка 1000 рубльдан. Эфир көрүп келгендер жокпу азыр, эфир көрүп келгендерден? Эң сонун акция. Мына курткаларды көрөсүң, курткалар. Мына азыр тартпады, тартпай эле койду, бирок куртка. Эфир көрүп келип тур азыр. Мына курткалар, досум, 4500дик, 5500дик курткалар өзүчө. Мынанын. Ушулардын баары 2000 рубльдан. Мен ушудан келдим, мага 2000 рубльга куртка берди десем, чоң куртка, досум, убагында. Көппү? 200, 200. Полный город чогулуп туруп, 200дүк куртка алып келдик. Мынардын баары 2000 рубльдан, досум. Мынанын баары 2000 рубльдан. Мынанын баары эки. Булардын размери, досум, бирден кийип койсоң, черный кийген. Бул жарашыгы жакшы да. Мынаны сен мынаны кийсең. Мынаны мен сага жакшы, синий бар. Мен мынандай, мен мындан кийип коет, досум. Биздин размер канча? Биздин размер 52ден. Ушу дагы 2000 рубльдан. Азыркы погодага вообще сонун, досум. Кандай жарашты? Комментарий, жакшы сөз жазып. Айтып коюңуздар. Өзүм дагы кийип жүрөм ушудан. 2000 Негизи. рубльдан ушуларчы. 2000 да. 2000 рубльдан. Размерлери 50ден баштап 58ге чейин. 58ге кишилер, байкелер да келсеңиздер, акалар, өзүм таап берем чоң размерлер ушулардычы. Башка модельдер бар да. Бул тройкалардан бир экөө эле калыптыр да, бирок кимге насип этти экен? Кычырап Ушулар келсиңер да. 5900дан эки Рубашкалар жарымга. Мененчи? Бул ушундай жилети кетет, кофтасы кетет. Богатый көргөзөт мына нерсе, туугандар, чындапчы. Анан брюки кетет. Прямой экен могу, ушунун учудагычы. 2,5 рубль, жетишип калыңыздар. Ушунун эле без жилети бар. Без жилет мына. Жилет шым, досум. Бул деле 2,5 рубльдан. Бунун размери 52 размер, бир үчтөн калды. Ушунун эле карасы бар, бул дагы эме экен, досум. Анан эки мыякта тартып көрүң азырчы. Бул кроссовкалар көргөзүп койгон бирден. Мына кроссовкалар, досум. 500 рубльдан. Эч ким айтпайт, эч кимге жибербей туруп алып кетиңиздер. 500 рубльдан. Мына 100дөй обувь бар, 500 рубльдан. Мына балдарыңыздар алып берсеңиздер болот. Ушундай кээ бир балдар ушундай кетти мына. 500 рубльдан, досум. 3,5ден могу. Мына, досум, 500 рубльдан. Жетишип калыңыздар, бир эки үчтөн калды. Размери 45ке чейин. 500 рубльдан. 100дөй обувь бар, 500 рубльдан. Анан, достум, мына ушулардын полный 2000 рубль деп айттык. Полный 2000 рубльдан. Мыналарды айтып көргөзүп кетелик бир жолу, мына шымдарды гана. Шымдар берди, брюки, спортивный, полный шымдар бар, досум. Кээ бирде байкелер келет да бизге, акалар келет да. Акалар. Прямой джинсы барбы дегендечи, прямой джинсылар бар. Жаштарга мындай. Берчи ана шымдарды. Жаштарга. Мына, Кийгиле, молодежь. Мына. Прямой шымдар да бар. Баалары 2800, 2,5ден. Жакшы джинсылар, өтө сонун качествосу. Ошо өтө. Ошо буякта башка товарлар да бар, достор. Башка товарлар да. Баасына, качествосуна жараша, ценасына жараша өтө сонун. Буякта мындай футболкалар бар. Ким мындай футболка издеп жүрсө, достор. Сонун футболкалар бар буякта. Мындай сонун футболкалар бар. Видеону максимальный түрдө таркатасыздар. Мына. Ошо, мекендештер, биздин адрес жайгашкан метро Новогиреево, экинчи входдон чыксаңыз, место встречи Киргизиянын оң бетинде, төртүнчү этаж, торговый центр Перевозки, төртүнчү этаж, Свободный проспект 33. WhatsAppка жазыңыздар, өз жооп беребиз. Доставкаларды айтып кой. Жетишип калыңыздар. Доставка да бар, достор, доставка да. Эме жазсаңыздар, доставка кылып жеткизип берет. Ошондой адамдар бар. Жетишип калыңыздар, баарыңыздарга ийгилик, достор. Негизи мына жактан көргөзөм экен дедим эле, көргөзбөдүм да. Мына орнамент түшүргөн футболкалардын көбү бар, туугандарчы. Төрт беш расцвет көрдүм. Мынаны карагыла. Мына качествосу деле бир нормальный көрүнүп турат да мына. Баа бери эле камерадан деле көп байкалса керек. 1700дөн. Расцветкалар көп. Футболка СССР, мына ошонун жазуулары менен. Мына жерде анта дегендери турду. Кыскасы, мына биздин кыргыз балдар, кыргыз жигиттер издеп киет го мына. Качествосу жакшы, жараштуу кийимдерчи. Ошонун баары бар экен да. Келсе кийим тандашып коесуңарбы? Болду. А, болду, а, мына. Үч продавец кыз иштейт. Продавецтер, а? Балдар да иштейт, если что. Мына. Кофта, четкий четкий кофталар бар, досум. Бабниктерди карагыла, бабник дейли. Бабник. Бабник. Батник дейли, баб. Ошо, достор, мына. Шар айтканда Өтө окшош место, кетет го. өтө место чоң, сразу айтайын. Примерочный өтө көп, төрт примерочный бар. Күтүп калбайсыздар. И кондиционер иштейт бир жерде. Кондиционер жаз келип калды, кудай кааласа. Кондиционер обязательно. Мына анан күтүп отурсаңыздар, бир жарым келсең бутуң талат. Мен ар дайым видеодо айтам. Дивандар коюп койгон мындай. Ооба. Жакшы отуруп, мына лининг Дивандар коюп койгонбуз. Эмне гана таптым эле, досум. Линингди карагыла. Канчадан булар эми? Линингтерби? Бул ветровка, досум. Ветровка. Ветровка 4,5 миң. Бул өтө оригинал, досум. Өтө экен бирок, серьезночу. Бул оригинал кийимдер да. Сөз жакшы экен. Тоненький кофталар бар. Ошо, досум, ошо. Мыналарда сурагандар бар да, досум. Мына сурагандар бар. Келмечи. Четкий модель мына. Сурагандар бар. Примерочный бул жагында. Бул жак примерочный полный. Кепка, сепка. Наличный дагы, перевод дагы, мына терминал менен дагы боло берет экен. Полный бар, досум. Терминал. Анан моундай. Кепка издегендер дагы көп болот го мындай. Келмеби? Карагыла. Өтө жакшы. Качествосун карагыла мындай. Бирок жакшы. Мына биздикилер көп кие турган кийимдерди алып келипсиң да. Ооба. Көбүнөсөчү мындай жаштар кие турган, издеген кийимдерди таап, кийинип кетесиздер. Ишиңиздер ийгилик. Жакшы күндөрдө жолугалык. Кармаган туткан орозолор кабыл болсун. Монун размери бар жокпу? Бар. А, бирок өтө жакшы экен мындан качествосу. Сонун, досум, 1-2 миң вообще сонун. Келип кийинип туралык. Видеону максимум таркатыңыздар, достор, жетишип калыңыздар. Арзандатуудан пайдаланып калгыла. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.